Karıken, çocukken, açıken, toğıken, ilgeri ilgeri. Kancığa kacandı baylağın jokerçilik. At jalına kazan askan göçmençilik zamanda madı degen bir jigit bolgun eken baldar. Хан элинче болтуп мындай буйрук берет. Ашка жүк, башка жүк кылбай, белийлип төкчөгөн карнын баарын журтка таштагыла. Эртең көчөбүз, жол алыс. Ким буйрукту аткарбаса, анын башы алынат. Мады муну угуп катуу капа болду. Карган атасы бар эле. Бирок атасы акылман киши окшойт. Менин өлөрүм калды. Өсөрүм калган жок. Хандын буйругун аткарып алам. Элден калба деген экен. Эртеси эл көчтү. Эл менен кошо мады көчтү. Карылар калайман түшүп журтта алышты. Мады үгөк сандыгын кызыл өгүзгө жүктөп, көчтүн эң артында баратты. Каргасы көкөткөн кузгуну жок, эң талага топтоп калды. Мал жан кырылмак болду. Элдин айласы кетти. Хан элин дагы чогултуп суу тапкыла деп жар салды. Маданын кызыл өгүзү болбосо, кайран эл кырылмак экен. Кызыл өгүз ээ жаа бербей бутуна бергенинен маданы агытып жиберди. Ал барып эле бир жерди челип челип калды. Анан ошол жерден оргуп суу чыкты. Эл
ıylap da, kuanıp da attı. Hammadığa mal mülk bölüp verdi. Ошондон кийин көз жүрүп жүрүп отуруп бир ажайып көлгө келди. Көлдүн түбүндө кавкар таш бар. Өзү уялткан ошол. Ким алып чыкса мага вазир болот деди хан. Кимдин ханга вазир болгусу келбесин? Көп жигиттер көлгө түшүп кавкар издешти. Далайы чөгүп кетти. Табышкан жок. Ошондомады. Кавкар таш көлдүн түбүндө эмес. Тетиги жээктеги жалгыз чынар теректин башындагы уяда. Ал зымырык куштун уясы. Зымырык куш жумурткасын өзү баспайт. Кавкар таштын күнгө чагылышкан нуру менен жылытат. Аны алууга болбойт. Зымырык куштун каргышы жаман дегенде баары таң калышкан экен. Маданын айткандары чын болуп чыкты. Көп узабай кан дабаасыз ооруга чалдыкты. Эч ким айыктыра албады. Эмчи домчу калган жок. Хан өлөрүнө көз жетип жанынан түңүлө баштады. Ханды дагы эле мада айыктырды. Оорусуна даба тапты. Дар тапты. Ошондон кийин экөөнүн ортосунда сөз болгон окшойт. Хан кыйла ойлонуп калган экен. Көрсө мунун баары мадынын акыл эмес, атасынын үйрөткөн акылдары турбайбы? Мады хандын буйругун аткарбаптыр. Атасын үкөк сандыкка салып алып, кызыл өгүзгө жүктөп жүрүп, эч кимге билдирбей багып жүргөн экен да. Хан бир таң калып, бир кубанып, үкөк сандыкты ким ойлоп тапты десе, мады муну өзүм ойлоп таптым деген экен. Мына карысы бардын ырысы бар деген сөз ушундан калыптыр балдар.